Чырайлуу жүзү, сексуалдуу стили жана дагы упузун кара чачы менен көпчүлүктөн айырмаланган ырчы Айгерим Расул кызы акыркы берген интервьюсунда мен тасмада тартылып өзүмдү актриса катары сынап жатам дегени бар. Чындап эле ал убакыттан тартып Айгерим бир топ тасмада тартылгандан улам айтор ырчылыкта таптакыр эле көрүнбөй кетти эле. Акыркы айда алсакы бир нече жаңы чыгармаларды жаратып, көрөрмандарын кубантып жаткан Айгерим Расул кызы бүгүнкү биздин маектерибизде. Чыгармачылыкта таптакыр эле көрүнбөй калдың эле. Ортодо тасмага да тартылып жүргөнүңдү билебиз. Ал эми акыркы айда алсак, бир эмес эки жаңы ыр чыгарып, жаңы клиптерди тартып, көрөрмандарыңды кубанттың. Бул өзгөрүүлөргө эмне себеп болду экен? Сиз башында айтып өткөндөй эле кино жаатында көп болуп кетти. Мындай кандай айтсам, көп убакыт кино жаатында жүрдүм. Анан кийин ушул жыл жаңырары менен эле жаңырларды жаздырып, жаңы клиптерин тарттырсам деп 2012-жылы эле ошо пландап койгон болчумун. Ошол ишке ашып, анан буюрса эми бул жылы мен ушул чыгармачылыгымды өнүктүрүп өстүрсөм дейм ушул жылы. Анан учурда дагы бир жаңы тасмада роль жаратып жатырсың. Маекке чакырганыңызда мен съемкадамын деп айтканың бар ушул тууралуу. Менин кызымдын Ханзадасы деген тасмага тартылып жатам. Жаныш Кулманбетов агай тартып атат. Эми ролду мен бир бизнесмендин кызы болуп аткарам. Водовоз баланы жактырып калат экен. Мен анан кийин атам каршы болуп водовозго тийбейсиң деп. Ошо эми негизи ушундай сценарий, бирок көргөндөн кийин анан түшүнөт деп ойлойм. Акыркы клиптериң биринчилерден болуп биздин порталга жүктөлгөн эле. Анан аябай чоң талкуу жаратты десем да жаңылбайм. Аны өзүң деле билип көрсөң керек. Жакшы да талкуулар бар экен, жаман да талкуулар бар экен. Эми негизи эле мен актанбайм, мен мындай эме кылбайм эч кимге. Мисалы мен өзүм мага жакпаган чыгарма болсо, жакпаган ырчы болсо, жакпаган адам болсо такыр көңүл бурбайм да. Анан демек ошо бир комментарийлерди уктум, ушул кыз эч эле жакпайт депчи. Эгерде мен жакпасам, эми кандай айтсам, башынан эле жакпасам, анда эмнеге мен чыгармамды угат, эмнеге мен чыгармамды көрөт турабы? Мен эч кимди мажбурлабайм. Ар бир угармандын өзүнүн тандоосу болот. Өзү каалаган ырчыны мындай кандай айтсам аппестеп угуп көрмөн болсо болот. А өзү жактырбаган ырча убакыт кетирип эле койсо болот. Ошондуктан мен айтмакчымын, ошол комментарийлерге да рахмат, убактыңарды кетирип, убактарын кетирип жазып жаткандарына рахмат. Жаңыдан шоу бизнеске аралашып баштаганыңдан тартып эле Айгерим ачык кийинет, кыска кийинет деген сөздөр байма бай айтылып келет да. Анан ушу акыркы клиптериңде деле ошол сөздөр айтылды. Буга болгон комментарийң кандай? Негизи эле мен бунун баардыгы чыгармачылыгым бар өзүмө жагат. Өзүмө жаккан үчүн ушундай клиптерди тарттырам. Өзүмө жаккан үчүн ушундай кийимдерди кийем. Өзүмө жаккан үчүн ушундай ырларды жаздырам. Ошондуктан мага бул жөнүндө сын айтпай деле коюшса болот. Анткени мен өзүм жакшы көргөн ишимди кылып атам. Мен өзүмдү ач кийинем деп такыр ойлобойм. Анткени азыр 21-чи кылым. Эшикке чыгып карасаңыздар, ар бир айым юбка киет, топик киет, ар бир айымда. Анан кийин кандай айтсам, жайында көлгө барып эс алат, купальник жен жүрөт дегендейчи. Анан бул туура эмес негизи мага айтылган сындар. Мен өзүмдү эч ачык кийинемди ойлобойм. Болгону баардык кийген кыздар кийген эле юбканы кийем, ошол эле нерсени кийем, каблук кийем, кандай айтсам эми эч кандай айырмаланбайм да. Болгону мен бул мактаныч эмес, балким көрүнүктүмүн, ошондуктан ушундай башкача көрүнөттүрмүн. Өткөн жылы туулган күнүңө барганыңызда досторуң аябай көп экенине ынандык эле. Анан досторуңдун дээрлик көпчүлүгү жөнөкөй адамдар экен. Негизи эле мен туулган күнүмдү өткөрбөйм да. Мындай көбүнчө эле үйдө ушундай, анан кийин көп деле маани бере бербейм. Баягы жолкуда болсо капысынан эле ошол баары эле чала беришкенден үйүңө кетип атабыз дей бергенден анан кийин эле сүйлөшө калып кофен, анан кийин эле баягындай эме болуп калды да, спонтом эле болуп калды орусча айткандачы. Анан кийин ким чалса эле баарын чакырып, анан кийин көп эле ырчы досторум,
баягы чет жакта болуп калды, көп эле концерт менен болуп калышты, көп эле тойдо жүрүп калышты, ошто жалотолуп. Ошондуктан көбүн чакыра албай калдым да. Болгону ошо күнү чалгандарды чакырып, анан ошол жакта шаарда болгондорду чакырып өткөздүк. Анын ошол жөнөкөй адамдардын катарында ырчы Лира Урманбетова да жүргөнүн билебиз. Ал башынан аягына чейин сенин жаныңан чыкпай, сени колдоп коштоп жүрдү эле. Сыягы жакын курбулардан окшойсуңар. Негизи Лира экөөбүз Братандар тасмасында тааныштык. Экөөбүздү Азамат Арыков тааныштырды. Ошо тасмада бизге ошо Лирага окшогон аябай эффектный кыз керек болчу. Анан кийин ошол Лира менен тааныштык. Ошондон кийин өзү негизи аябай шайыр кыз. Абдан кандай айтсам, абдан жөнөкөй, адамгерчиликтүү, таза, ичине кири жок адамдар болот го, ошондой кыз да. Анан ошол убакыттан мен аны жактырып жүргөм, абдан адамгерчиликтүү, жакшы кыз экен деп. Анан кийин өтө көп деле катташкан жокпуз, болгону ошол туулган күнүмдө как раз эстеп чалып калып, бирөөсү чакырып калдык. Ошо эми үмүттөн балким буюрса дос болуп калабыз. Бизге берген акыркы интервьюңда менин жүрөгүмдү багынтканга бир да жигиттин духу жете элек деп айтканың бар эле. Дале духу жеткен жигиттер пайда боло элекпи? Эми негизи духу жетпейт деп мен тамашалап сүрөйм да, анан көбү туура эмес түшүнүп алат экен. Кандай айтсам, эми көбү эле мени баягы орусча айтканда высокомерная деп ойлойт, анан көбү жаныма басып келишти, мындай эме кылышат да. Дайыма байкап калам анычы. Ошого ошондой эле айткан бар, а так көп эле жакшы мырзалар бар, жөнөкөй, адамгерчиликтүү. Негизи жакшы мырзаларды көп эле жолуктурдум. Жүрөгүңдүн ээси табылдыбы? Чын айтсам сүйүп көрө элекмин, анан азырынча жок. Муну болгон деле эмес чын айтсам. Айтсаң айгерим, кийинки үч сапаттын кайсынысы чыныгы айым үчүн, чыныгы бийкеч үчүн маанилүүрөөк деп эсептейсиң? Назиктикпи, сексуалдуулукпу же шайыр мүнөзгө ээ болуш керекпи чыныгы бийкеч? Негизи эле мен ойлойм, айым мүнөзү күчтүү болуш керек, мүнөзү катуу болуш керек. Эгерде айымдын мүнөзү болсо, анда ал айым баарына жетет деп ойлойм, шайыр мүнөздүү. Кандай учурда сенин жиниң келип кыжырың кайнайт? Негизи менин жиним көп келет. Көп учурда мен эч кимге тийишпесем деле мага тийишкен учурлар көп болот. Ошол эле айымдар, ошол эле мырзалар, анан кийин баягы көбүнчө эле жиндегенин ушактардан жиним келет, болбогон сөздөрдү чыгарган адамдардан жиним келет. Кээде ушунчалык тажап кетем да, үйдө отурсам мисалы эми бул актаныч деле эмес, баары эле айта берет актанды актанды деп. Башка кыздар сымалы чекпейм, ичпейм, түнкү клубтарда ойноп жүрбөсөм деле үйдө отурган мени жаман сөз кыла беришет. Анан кийин чындыгында ошентип үйлөрдү алдыртып, машиналарды алдыртып жүргөн ырчыларда эч ким унчукпайт дагы, аларды эч ким сөз дагы кылбайт дагы, анан аларды таза кылып актап коюшат да, ак кылып чыгарышат. Ошондон жиним келет кээде. Мен билбей туруп эле жүз көрүшпөгөн адамдарга жабыштырып, негизи эле акыркы убакта ушу мен өзүмдү коргоо тактикасына өттүм да. Каерде болбосун, эмне болбосун, кызбы, балабы, мен жөнүндө туура эмес ушактар таркатып, же болбосо менин атыма шек келтирген адам болсо, мен аны карабайм да, оозу мурдун талкалап койгонго кудуретим жетет да. Ушу эмнеге ойлойсуң сенин артыңан ушундай ушактар көп айтылат деп? Анан эмнеге андай катарга туш келдим? Демек мен аларга кызыктуумун. Демек чындап ошондой жүргөн адамдарды сөз кылбай, аларга көңүл да буруп айтса, демек мага да коошуп ташыса, демек мен кызыктуумун да. Ушу айтсаң, сахнага жаңы чыккан Айгерим менен азыркы Айгерим Расул кызынын айырмасы барбы? Мисалы радиого жаңы ырларым кеткенде аябай сүйүнүп, радиодон ырларым кетип атат деп менин ырымды суранышса, баягы радиого жакын келип калып, гезитке интервью бер деп чакырса, аябай сүйүнүп, телевиденияга чакырса, Айгерим келип бер десе, аябай сүйүнүп, мен телевиденияга чакырып атат, мен ушул передачадан чыгат экем, көргүлө деп туугандарыма, досторума чалып, гезитке чыгып калсам алып койгула, мен чыгат экем деп. Ушундай болчу да, башында мындай ушундай бир башкача бир мындай толкунан болчу да. Ошолорду эстесем азыр чын айтсам күлкүм келет да. Азыр чын айтсам мындай уже өтө деле мен үчүн чоң маани эмес, мындай катардагы иш катары көрүнүп калды. Бирок кандай айтсам,
Ал айгерим өзгөргөндө эле жок, чын айтсам. Болгонун кичине чоңойду. Багы ак караны билип калды дегендейчи. Эми негизи эле ошол да азыр мен өзүмдү багындай жашоом контролдолгон равномерно сезем да өзүн жашоомду. Азыр сен айтып өттүң, мурунку айгерим үчүн сахна, шоу-бизнес эң маанилүү деп сезилсе, учурдагы айгерим үчүн учурдагы айгеримдин баалуулуктары таптакыр башка нерседе деп. Эмнеде анда? Мен түшүндүм, кандай гана күн болбосун, жакшылыкпы, жамандыкпы, баары бир атанын жаныңда болот экен. Көбүз эле багы түшүнбөй, багы барктабай, көбүз эле иштеп эле жүрө берет экен эмес, а чындыгында биз башкы убактыбызды атанебизге бөлүшүбүз керек экен. Ушундай болгон экен. Мен үчүн башкы орунда атане. Учурда ырчы чоорчулардын дээрлик көпчүлүгү эле той топурларга барып ырдап жан багары жалпыга белгилүү кырдаал. Сеники деле ушундайбы? Той топурларга барып ырдап акча табып дегендей. Негизи эле айтат, ырчынын сезону болот, анан багы күзүндө эле депчи, а мен үчүн андай сезон деле өтөт эле айырмаланбайт. Күн сайын эле той болуп турат, күн сайын эле корпоративге барабыз. Туулган күндөргө барабыз, ар кандай багындай тойлорго барып турабыз. Негизи эле ошол бизди ырчыларды кыргыз элим эле багып атат. Эч кандай башка бизде башка андай эме деле жок. Ошо элим эле багып атат тойго чакырып. Ставкаң канча анандай тойлордо канча акча кырдайсың дегендей? Кайрымдуулук э. Мисалы келип ырдап берип кеткиле, мындай мындай анан баары ырдап берет жөн эле. Кээде болуп калат ошо бага атасы жок, бирок апасы бар. Баласына той кылып берип аткан болот. Же наоборот, атасы бар, апасы жок, мындай той кылып берип аткан болот уулуна. Ушундай багы эми мындай болуп калат көп элечи, багы аябай тойду эптеп жасап атам, жардам бер, ушунчага эле келип бере аласың деп айткандан анан ой коюңуз, анда жөн эле барып берем депчи. Атам дагы, мен дагы, азыр иним да ырдап чыга баштады ошо. Иним үчөөбүз бесплатно эле барып беребиз көп учурда. Болот $200, $500 Бишкекте. Анан дагы кээ бир жерлерге барсаң өздөрү эле баягы көп сумманы баягындай колунда барлар өздөрү эле жакшы төлөп беришет. Анан Ошко барганда $1000, $1500, Баткенге барганда $4000 чейин барган учурлар болгон. Негизи эле бизде аябай мындай кыргыз элин байыган, байлар аябай көп. Негизи эле тойду ушундай деп айтсаң чалкасынан кетишет, көбү калып кантип деп. А чындыгында аябай багы мен ойлодум да ошо Россияга барып келип иштегендер абдан эле байыптыр деп да ойго келип калды. Мына ошондой той топурларга чыкканда кызыктуу, күлкүлүү окуялар көп эле болсо керек. Маегибиз позитивдүү нотада аякташ үчүн ошондой окуялардан эстеп берсең. Бир учурда эстеп кеттим, бир спортивный мероприятие болуп аткан. Аябай эл көп. Анан кийин бизге айткан ошол атайын ырчылар үчүн отдельно жасап коебуз депчи. Баягы ырдай турган жерди. А макул деп каблукчан барып алгам. Барсам маттын үстү эле экен да. Маттын үстүнө эле чыгырдап атыптыр чыгар. Анан кийин кантип ырдайм деп эптеп ырдадым, эки ырдап бийлеп. Анан кийин эми чыгып кетип атсам баягы жер суу же аябай спортсмендер суу чачып салышыптыр да. Ошол жерден эле мынтип отура калат атпайбы. Отура калып атсам элдер да деп багыр. Анан кийин ошол жерден күзүп жайнап эле чыгып кеттим, бирок баягы мындай ичиңде кызыктай болот экенсиң да. Чоң рахмат анда айгерим, алтындай болгон убактыңды бөлүп бизге келип бергениң үчүн. Жогоруда айтып өттүң, жагы жаңы тасмада роль жаратып атам деп. Мыкты ролдорду жаратып, жагымдуу чыгармаларды аткарып, жадырап жайнап жүрө бер демекчибиз. Урматтуу Супер KG порталынын колдонуучулары, сиздер менен кайрадан эле келерки жумада жолугушмакчыбыз. Бар болуңуздар, аман болуңуздар.